Ассаламу алейкум. Арбаңыздар, мекендештерім. Бүгін ұшындай бір мүмкіншілік түзіліп қалыптыр. Аргим қоғымға өзінің ойындағысын, өзінің көйгөйін айтып жеткеру, же бір мотивация беру екен. Демейді, адатта біз көйінші мотивация береміз, жақшы сөйлегенді үйренілу дейміз. Жақсы жашағанды үйренілу дейбіз, көп ақша тапқанды үйренілу дейбіз. Айтор қоз жашо, қоз сөз, қоз кейім деген сияқты бір үстіңкі планкадағы бір нәрселерге өтіп кеттік. Мен бүгін реалдулық жөнінде бір кептерді айтқым келеді. Реалдулық деген картинаға кішінекей этюдтарды айтқым келеді. Бұл реалдулықты біз күнде көріп жүреміз, күнде байқап жүреміз. Бірақ біздің қайдыгерлігіміздің артында бұл реалдылықтар бүгінгі күнге шейін шешілбеген көйгөйіміз болып келеді. Ең бірінші этюдті өзімізден бастайлық. Өзімізден дегеніміз, біз біреуіні күнөліп, біреуден талап қылып, абдан көнген елміз. Мәселен, көшеден біреу түкіріп қойса дағы, аны парламент келіп оңдош керек, же премьер келіп оңдош керек, же президент келіп оңдош керек. Бұл босал түкірікті жұтып қойу әлі, ал көйгөйді пайда қылбай қойсақтағы болады. Көшеден жөк іші өтіп кетші жерден машина тоқтау оған болса, бұға қандайдыр бір себептер менен бір сот, же бір депутат, же бір мұғалим, же дағы бір сенің директорың күні өлі болбай. Бұл жеке сенің жауапкершіліксіздігің, жана жеке сенің башқа адамдарды сыйлағандығың болып есептеледі. Егер де жөк етіп баратқан адам машинаның ішінде отырған айдоочуны сыйлап қойса, ал бат-баттан чурқап өтіп кетеді дағы, екеуінің ортосында ешқандай қырдаал жаралбайды. Мәселен, ушул эле мәселені чечип қойсақ, қоғамдағы қандайдыр бір деңгейде біз агрессияны жоқ қылған болот элек деп есептеймін. Біздің қоғамда өте көп мәселелер бар. Мұны бардығыз көріп жүреміз. Мәселен, қоғамдық жайларда, қоғамдық транспортта өзіңізді өзіңіз алып жүру этикасын, маданиятын бізге маданият министрі келіп жетелеп жүріп үйретпейді. Алаға міндеттүү емес. Біреуіні сыйлап қою, біреуіні түртіп алсаң, біреуінің бұтын басып кетсең, кешіріп қойшы дегенден орнына біз өзіңізді қандай алып жүреміз? Ошол нәрсені ойланып тұрып азыр өзіңізге жауап беріп қойсаңыз, кейін сіз ошол нәрсені қайталағандай боласыз деп ойлаймын. Мәселен, біз бардығыз айтышыбыз мүмкін, Европа менен салыштырабыз, дағы башка өлкө менен салыштырабыз деп. Бирок сіз чындыгында Европага барсаңыз, мусулмандардын сыпатын көрөсүз. Бирок 90% мусулмандар жашайбыз деген Кыргызстанда сіз мусулмандын сыпатын көрө албайсыз. Анткени коом ушунчалык бири-бирин сыйлабастыкка, ушунчалык агрессияга, ушунчалык маданияттын төмөн түшүп жок болуп кеткендигине батып кеткен. Этика деген сөздің есі жоқ қалған заманда жашап жатамыз. Бұға біз жеке өзіміз қана жауапкерміз деп есептеймін. Көчөдөн кичинекей баланы ыза аттап, улууну сыйлап қою өзіңізде жоқ. А бирок біз ошол нерсени башчыларыбыздан талап кылабыз. Өзіңіз бере албаган нерсени біз кимден күтсөк болот? Біз талап кылган нерселерди өзіңіз жасап жатабыз бу же жок бу? Албетте жок. Менимче кыйынга турбайт. Ошол эле маршруттук таксинин айдоочусу, ошол эле автобустун айдоочусу токтоп, кичинекей баланы 8-9 килограмм рюкзак көтөрүп кечинде үшүп тоңуп бараткан баланы алып коюу менимче кыйынчылыкка турбайт. Анткени сиздин балаңыз да ошентип бир күнү көчөдө калышы мүмкүн. 10 сом ошол кичинекей баланын тагдырын чечип коюшу мүмкүн. Дагы бир көйгөй бар. Эне катары мени түнкү уйкумду алып качкан. Күндөп түндөп жүрөгүмдү ооруткан маселе. Бул коомдогу зордуктоо деген маселе. Адатта биз бирөөнү бирөө зордуктап коюптур дегенде, чоочун адам бирөөнүн кызын зордуктап коюптур дегенди укчубуз. Бул биздин акылыбызга ушунчалык жат көрүнүш болор эле. Азыр болсо, атасы 4 жаштагы кызын зордуктап коюптур деген кабарды угабыз.
бирок эч нерсе болбойбуз. А эмнеге бир нерсе болушубуз керек? Закон ченемдүү эле көрүнүш да бул, э? 4 жаштагы кызын атасы зордуктап коюп тур. Нормалдуу көрүнүш. Эмне үчүн биз буга бир кандайдыр бир кадамдарды жасаш керекпиз? Менин кызым үйүмдө отурат. Сиздин кызыңыз дагы үйүңүздө отурат. Ал бирөөнүн баласы. Атасы кызына камкордук көрбөгөн заманда биз кимден жакшылык күтсөк болот деген суроо менин жүрөгүмдү ооруткан суроолордун эң негизгилеринин бири болуп эсептелет. Мен бүгүнкү күндө мына реалдуу энемин алдыңарда турам. Мен мамлекет, ошол премьер, министрлер жана башкалар берип аткан отчеттук көрсөткүчтөрдөгү цифра эмесмин. Пайыздык дагы көрсөткүч эмесмин. Мен реалдуу бир нече баласы бар энемин. Менин көйгөйлөрүм ушунчалык көп десеңиз, кайсы бирин кармап, кайсы бирин чечеримди билбейм. Эң биринчи эле маселем менин балам үйдөн чыгып кеткенден кийин үйгө аман соо келеби деген маселе. Эмнеге дегенде, атасы кызын зордуктаган коомдо менин балам аман эсен келбей калышы мүмкүн. Менин баламды жөө киши өткөн белгиден бирөө сүзүп кетип, токтоп дагы койбостон кетип калышы мүмкүн. Менин баламды бирөө көчөдөн уурдап барып, анын ичин жарып, бөйрөгүн алып сатып жиберип, өзүн мусорго салып коюшу мүмкүн. Мен ушундай коопсуз коомдо жашайм. Менин балам ооруп кала турган болсо, тез жардамды чакырганда 2 саат өтөт. 2 сааттан кийин келсе келет, келбесе жок. Бирок бир мүнөт адамдын өмүрүн чечип коюшу мүмкүн. Албетте, өлүм менен өмүр жараткандан деп айтабыз. Бирок менин жүрөгүмдө өмүр бою ошол тез жардам 2 мүнөткө эрте келгенде менин балам аман калат эле деген ой калышы мүмкүн. Биздин коомдо тез жардам деген маселени чече албасак, үй бүлө эне менен ата баланы камкордук көрүш керек, баланы сүйүш керек, балага тарбия бериш керек, баланы коргош керек деген маселени чече албасак, биз каяктагы девальвация, инфляция, ВВП деген нерселерди сүйлөп, эл түшүнбөгөн терминди эмне үчүн отурушубуз керектигин мен эне катары түшүнбөйм. Түшүнгүм дагы келбейт. Биздин президентибиз менен премьер-министр бүгүн эмне иш жасаш керек деп ойлойм. Алар протоколуна, кайдагы бир отчетторго, цифралык, пайыздык көрсөткүчтөргө көңүл бурбай, жөн эле эртең менен резиденциядан чыгып айтпай эле айдоочусун айтыш керек. Могул мектепке айдачы, могул бала бакчаны көрө кетейинчи, үчүнчү больницаны көрө кетейинчи. Эмнелер болуп жатат ичинде? Кезекте канча эне ошол жерде кире албай бир докторго отурат? Балким жумушчу орундарды түзүшүм керек, балким айлыгын көтөрүшүм керек. Эмне кылышым керек? Ушул нерселерге жооп табыш үчүн ар бири өзүнүн көзү менен көрүп чыгыш керек. Ооба. Сиз отуруп резиденциядан, жагы үйдөн же дагы бир VIP-карадоктон чалсаңыз, сиз 1500 сом турган акчалуу платный скорый помощту чакыра аласыз. Бирок айлыгы 5000 же 9000 болгон адамдын баласы биз чакырган тез жардам келип калгыча өлүп калышы мүмкүн. 9000 сом айлык алган үй бүлөнү элестетип көрүңүз. 9000 сомдун 5000 макул, 3000 дейли. Болбогон бир комната бөлмөгө арендага төлөш керек. 3000 сому квартирага кетти, 3000 сому жолуна кетти. 3000 сомго алар оорубай, кийим кийбей, эт жебей, жашылча жемиштин жытын дагы көрбөй бир ай бою жашаш керек. А биз болсо коррупцияны жоюу деген чоң максатты алдыбызга койгонбуз. Ооба. Коррупцияны мен колдобойм. Албетте, бул таптакыр коомдун аң сезимине карама каршы келген, коомду түп тамыры менен жок кылып койчу нерсе. Бирок коррупция дегенде
Биз жанагы 600 чарчы квадратный метрде жашаган 200 000 долларлык машина тепкен чиновниктерди айтып жатсак бир жөн. Бирок жанагындай 9 000 же 5 000 сом айлык алган адамдарды карап туруп, алар айласыздан барып жатат. Демек мен булардын айлыгын көтөрүүдө бир иштерди жасашым керек деген суроону ошол адамдар өзүнө бериш керек деп эсептейм. Биздин билим берүү системасында сөзсүз түрдө балдарды биология, химия жана башка орус тил, кыргыз тил деген предметтер сөзсүз болуш керек. Бирок мектептерде, жогорку окуу жайларда ошол адамга кандай адам болуш керек? Улууларга кандай мамиле кылыш керек? Жакшы адам деген бул ким өзү деген бир сабакты киргизиш өтө маанилүү деп эсептейм. Көп нерселер айтылбай калды. Биздин коомдо ушундай бир кыйын эненин жүрөгүн кыскан, эненин колунан келбеген көйгөйлөр бар. Мен айткан нерселер үстүртөн гана айтылды. Мен ойлойм, ар бирибиз ойлонобуз. Ар кимибиз мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша жараткандын астында жооп беребиз. Менин мүмкүнчүлүгүм ушундай экен. Мен массалык маалымат каражаттары аркылуу өзүмдүн оюмду, өзүмдүн көйгөйүмдү жеткире алам. Бирок биздин башчыларыбыз, ошол эле президентибиз, ошол эле премьер-министрибиз ушул нерселерди, этюдтарды чогултуп, ушул этюдтарды кооздоп, боёп, анан тарых музейине тапшырып коюу булардын милдети деп билем. Анткени ушул айтылган маселелерди чечүү менин колуман балким келбейт. Бирок сиздин убактыңыз бар. 5 жылбы, 6 жылбы жөнөкөй иштерди жасаңыз. Айттырбай, даярдантпай, столовойун жаркыратып жуудурбай, көчөлөрдөгү элдерди тостурбай, эң жакшы кийимдерин кийгизбей жөн эле эртең менен ак үйгө баратканда алдыңызда турган биринчи мектепке кирип барыңыз. Биз күндө президенттин келерин күтүп жашайлы. Биз ошондо сиздин камкордугуңузду сезебиз. Биз ошондо күндө сизди күткөндөй балдарга жакшы мамиле кылабыз. Биз ошондо күндө сиз келердей таза кармайбыз. Биз ошондо биздин президентибиз эл үчүн кызмат кылып атат деп ойлойбуз. Ушул сөздөрүмдү жеткирип коюуну сиздердин каналга аманат кылам.